Ошентип бала кычырап жөнөдү. Анакей, өзүнчө эле шытырайт, кычырайт. Эрнест костюмес болуп алган, эртең кайра Эрнест физкультурес болуп калат да. Кетти ана тойго. Барып эле этти бышырып, антип мынтип мына этти дагы тартып таштадым. Тойдогулардын ичи өтүп кетпесе болду эми силердин кирипчи. Азыр зардап, жакканга жагат, жакпаганга оозунан мурдунан оянан буягынан чыгып кетет. Жакпасачы. Мына машинаны алдык арендага, 700 килограмм. Рахмат, беребиз арендасына, өзүбүздүн роднойлордуку. Кусачка барып перекур кылайын десем, врачка бар, только несовершеннолетний дейт. Эп, бала, бере бер, зато тырнак совершеннолетний дедим дагы. Ресторанга келсек, этти чыш кылып ташташыптыр бойдокторчу. Мына бойдок, ортодогу дагы бойдок, ана экөөнүкү бар. Короче, конкретный кылып ташташыптыр. Той болуп атат, даңгыр дуңгур, дык тук так тук так тук. Биз болсо деп жер тырмалап турабыз, бошонуп кетейин, бошонуп кетейин депчи. Байлап койгон да кызматка, зынжырды үзө албай турабыз. Элмуратке жырдап атат: патыр путур подписка кылып койчу деп, патыр путур подписка кылып койчу. Эшикке чыксак, базар болуп кетиптир. Патыр путур оду дагы таап таштадым.